Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу бир туугандар! Бул видеого лайк басып туруп, таксистердин группалары менен машина мингендер группаларына жөнөтүп коюңуздар. Мынакей, Кирпичный ВМК 5, строение 6 деген улицада, метро Айнного жакын жерде биздин бир туугандар ушундай сервис иштетишет экен. Атайын өзгөчө арзандатууларды ойлонуштуруп, бизди жарнамага чакырды. Көп кызматтарды аткарышат экен. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Өздөрүнүн таксопарктары дагы бар экен. Мынакей, ассалому алейкум, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иште атасыздарбы? Бизди аябай көп көрүп атат. Өзгөчө кандай арзандатуу болду экен, как раз машинаны уста көргөзөт элем деген агаларыбыз дагы бар. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, туугандар! Биз автосервис ачылдык, то есть көптөн бери эле иштеп жүрөбүз. 2-3 жылдан бери эле ушул сферада. Келе бересиздер. Кыргызбай YouTube каналынан келгендерге 10% арзандатуу кылып беребиз. Запчастарды өзүңүздөр алып келе бересиздер, а же кандай? Автозапчасттар, ооба, расходниктер бар, наркы берки. Өзүңүздөрдө дагы? Ооба, өзүбүздө дагы запчасттар бар, жок болсо заказ кылып алып беребиз. Канчадан канчага иштейбиз? Эртең менен 9дан кечки 10го чейин иштейбиз, келе бересиздер. Бул жерде азыр устага келген агаларыбыз дагы бар экен. Бир катар сурайлык, кандай оңдотушту, тез эле бүтүштү. Негизи билесиз, могу жерде убакыт аябай үнөмдөбөсөк иштеш керек, аренда бар, башка бар, пландар бар демекчи. Канча уста бар негизи сизде, кандай усталарыңыз Беш бар? алты устабыз бар. Кандай кызматтар аткарасыз? Кузовной иштерди кылабыз, моторлор жасайбыз, электрика иштерибиз бар, ходовой часть, баардык жумуштарды кылабыз. Тынчсыздарбы? Кандай кызматтар менен келдиңиздер? Иштериңиздерди бүтүрдү? Канча сааттан бери бул жердесиздер? Эл менен амандашып. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Биз бул Алпидин менен мен 3 жылдан бери таанышмын. Постоянно ошого келип машинамды каратам. Жакшы, доступный цена, кылган иштери жакшы, балдары да жакшы иштешет. Жакшы, ишиңиз ийгилик. Сизчи, кандайсыз? Салам алейкум! Мен дагы ушу досум бүгүн бул жакты, постоянно ушул жака келебиз дегенден бул жака келип калдык. Ошо, кудайга шүгүр. Досуңуз болот бияк? Досум болот. Досум ушул жактан бери, ушул жакта жакшы жигиттер иштейт дегенден, анан башка жакты жыйыштырып эле бул жака келдим. Эртеңден баштап, кудай кааласа, 10% арзандатуу. Эми кудай буюрса, ошо эртең келбептин деп атам. Буюрса, да. Эми жакшы. Кудай буюрса, кийинкисинде эле келебиз эми. Жакшы, ишиңиз Так. ийгилик. Жакшы, рахмат. Рахмат сизге дагы. Ассаламу алейкум, тынчсыздарбы? Иштеп атасыздарбы? Жумуш кандай болуп атат? Таксиде Жумуш өзү жакшы мактап болуп атат. атабы, ошону сурайбыз да. Биз дагы машина алып келдик да, тез жана сапаттуу кылып, усталар эми жакшы иштейт. Мына, электрика денесин мына тез эле бүтүрүш берип атат, балдар жакшы иштешип атат. Канча сааттан бери бияктасыз? Ошондон баа берип коеюн. 1-2 саат болду. 1-2 Келип саат. 1-2 сааттан Бүтүп калдыбы, бери. кандай? Бүттү, азыр старттабыз, кетебиз, кудай кааласа, жумуш. Электриги кандай, жакшы эле, күчтүү эле экен? Электриктер полный бүттү. Көбүнесе электрика жагынан болот да машина. 3-4 жерге бардык, бүтүрө албаган нерсени мына жерге келип, кудайга шүгүр, бүтүрүп, азыр кетип атабыз эми. Ишиңиз ийгилик, тынч болуң. Жазды электрика жагын карап атам, эмне кылат? Ассаламу алейкум, иштериңиз жакшыбы? Кимдин машинасы бул, сиздикиби? Кандай кызмат жана кылдасыз, эмнеси бузулду? Электрика, свеча, катушкасын алмаштырып атам. Титиреп атабы, эмне болуп атат? Титиреп атат. Тамам, титиреген эле көп, а ушу фиттер да. Мен дагы фит миндим, титиреген таппайсың го. Свечаданбы же катушкаданбы, каяктан? Свеча, катушка экөөнү тең алмаштырсам. Жакшы усталар, тез тез таш таш эле бүтүрүп берип атат. Көптөн бери эле кайрыласыз бияка, кандай? Көптөн бери келем дайыма, эмне машина минсем, келип только ушуга көргөзөм. Жакшы, ишиңизге Жакшы. ийгилик. Усталары жакшы. Жакшы, кандай кылабыз? Октавияны жасадыңыздарбы? Шкода Октавия. Кандай эмнелерди койдурдуңуз эми, коюшту бияка? Октавияга монитор койдук. Мына, мониторду көргөзүп коесузбу, жандырып эле? Как раз элге дагы кызык болуп атат. Көрүп эле айттым го, жаман чоң монитор экен деп, мына. Мониторлорду коебуз. Өзүңүздөр? Ооба. Өзүбүз мониторлорду коебуз, автозапусктар коебуз, ключ, замок ачып жапкан. Как раз мына азыр момент келип атат да, кышчы. Анан, ооба. Чыкпай туруп жандырасың. Ооба, чыкпай туруп эле автозапуск менен жүргүзсө болот, полностью өзүбүз жасап беребиз. Колонкадан койдуңуз, а буга? Сабвуферби, башкабы, баардык жумуштарды жасайбыз. Келтирип коюп сизе. Подсветка коюш керекпи, башкабы? Кармап аласыз. Подсветка коюлабы, башка коюлабы, полностью эле жасайбыз. Могу сабвуфер койдук, акабыз келген экен. Жакшы. Электрика жагынан кеңири караса болот да. Ооба, электрика жагынан любой эле ишти жасайбыз. Жакшы. Электригибиз жакшы, күчтүү. Жүрүң анда, ичкери жакты бир көргөзөбүз. Үч подъемник бар экен азыр сизде. Ооба, бизде үч подъемник. Майлар бар экен. Өзүбүздө дагы айтып кетейин, майлар, май бар. 5Г40 Рольф. Мисалы, май мына ушу заводдон сатып алабыз. Шкода Пололор канча сомго алмаштырып кетет фильтрлери ичинде? Шкода Пололор 3200 рубльдан, 3200 рубль. Масляной фильтр, кызмат акы, май ошонун ичинде. Полный бар. Если Рио, Солярис болсо, алардыкы 2600 рубль. Май жакшы, ошо биз сервис ачкандан бери эле иштешип келатабыз. Заводдон прямой, ошо заводдон эле эме кылат, сертификаттары бар, баардыгы бар. Если проблема боло турган болсо, ошо фирма өзү жооп берет полностью. Баардык кызматтар бар, а? Мотор алмаштыруу, коюу, ала мыналар. Ооба, бүгүн могу мен өзүм моторумду чечтик, өзүмдүн машинамдын мотору. Головкасынан проблема болгон экен, азыр жасап атабыз, усталар чечип жасашып атат. Молодец, жакшы. Аркы жакты да көрөбүз. Расходниктер сатам деп калдыңыз. Өзүнчө дүкөн ачып коюпсуз да? Ооба. Жакшы. Молодец. Ушундай жаш ишкерлерди, ушундай жаш Бул жакта биз сферага катышкандарды поддержка кылалы. Ооба, бул жакта биз запчастьтарыбыз, полный расходниктер бар. Кайсы машиналарга көбүн эле бар эми? Көбүнчөсү ошо такси машиналарга спрос, основном ошо такси машиналарга болгондуктан, такси машиналарга бар. Рио, Солярис, Шкода Октавия, Поло, Матиздерге бар, доставкада иштеген туугандарыбызга Матиздерге бар. Парк боюнча кичине айтып кетесең, эмне, кандай парк? Биз өзүбүз таксопарк бар. Таксопаркыбыздын аты Кыргызстан. О. Ооба, Кыргызстан деп ачканбыз специально. Ошо Кыргызстан деп коелу, баягы клиенттер дагы эме, такси чакырганда кайсы партнер экенин кирип көргөндө дагы Кыргызстан деп чыгат ошол жерден. Яндекс менен Кыргызстан партнер деп, э? Ооба, ошол жерде дагы Кыргызстан деп чыгат таксопарк. Жакшы. Бул жерде офис отуруп, путевой листтерди жасайбыз, страховка, таксиге керектүү документтерди. Купли продажа. Купли продажа, ооба, баарын эле ушул жерден жасайбыз. Купли продажа жасап атат экен, жанагы кылып алыңыздар. Көп жанагы керек болуп калат да. Онлайн жасап бере бересизби, кандай? Ооба, онлайн жасап Чыгарып жөнөтүп коем, распечатать этип алат любой жерден, любой фотопечать деген жерге кирип, распечатать этип алып иштетсе болот. Парктын пайызы канча? Парктын пайызы 2,5%тен, парковый самозанят кылып коюшуп атабыз. Трудовой договор дагы берилетпи ошондойдо, кандай болуп Ооба, калат? Парковый самозанят болгондо трудовой договор дагы распечатать этип алат, көчөдө любойго киргизип жүрөт. Ооба, шиномонтажыңыз бар экен бул Ооба, жакта. Шиномонтаж бар, кыш келатат. Уже Баллондорду алмаштырабыз бул жерде. Текшерип. Текшерип, баллондорду жамаш керекпи, башкабы, жасайбыз. Ооба, жакшы. Бул жака кирсек, Бул жакта кузов жасайбыз бул кузов жакта. жасайбыз, а. Кузовной помещение. Ушул жерден түздөп тең, а, машинаны? Ооба, оңдоп, түздөп, кесип, Краскалаган. краскалап, ооба, ушул жерде. Жакшы, колдон келишинче маалымат бердик, адрес, номерлерин коюп койдук. Байланышыңыздар, чалыңыздар, арзандатуудан пайдаланып калыңыздар. Канчасына чейин арзандатуу болот эми? Сентябрдын 23-төрү чыгып калат да бул видео. 23-төрү. Канчасына чейин кылып бересиң? Боло берет, бир ай болсо, бир айда эле кылып бере берем. Авторустан арзандатуу. Ооба, Авторустан биз өзүбүздүн картабыз бар. Вип карта, вип клиент, ошол жактан Авторус картасын беребиз. Барып өзү деле ошол жерден 20%, 30%ке чейин арзандатуу болот черный карта менен. Ошону менен барып алып келсе деле болот, либо бизге заранее чалып, мага, менин номерим болсо, мага чалып, мына запчастьтар керек же мына май керек десе, мендеги май эмес, башка май куям десе, ошол майды дагы мага чалып, мына май керек десе, мен заказ кылып алып коем, келип алмаштырып кете берет бул жактан. Ошондой эле запчасть дагы, колодка, башка нерсе, любой эле запчастьти СТСин жөнөтүп, мага мына запчасть керек десе, мен өзүм компьютерден карап заказ кылып, еще мен заказ кылып, өзүм заказ кылып алып берсем, чем картага караганда дагы көбүрөөк скидка болот. Ооба, мен өзүм заказ кылганда оптовый ценада келет. Аккаунт. Оптовый ценада, ооба, биз өзү ИПбыз дагы, ошонун эмесинен оптовый ценада арзаныраак келет, дагы арзаныраак, ооба. Жакшы экен, ишиңиз ийгилик. Айтылгандай номер, адрестерин жазып койдум, чалып байланышыңыздар, арзандатуудан пайдаланып калыңыздар. Пока что окончательный убакыт айтпады, значит, бул көпкө чейин уланат. Ооба, буюрса. Көргөн убакта чалып байланышып, негизи бул агабызда машиналар негизи көп эле экен, андыктан чалып байланышып, могул убакытка барам деп запись менен келген оңураак го дейм. Ассаламу алейкум, көрүшкөнчө тынчтыкта жолуга берелик. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.